Жолуңду билбеген, жолуңду билбесең, иштегениң ишип сал, эшекей башты кесип сал, коёндойлорду тегип сал, койдой башты кесип сал, кагылайын, ака, кайра тартып алайын, бар десеңиз барайын, деп ошентип калганда ошо билбесең мекенин айтам. Жалганда аргымакка да бактым ой, ат бактым ой, чорому. Адаме көңүлүм калбай той мурдан. Көңүлүм сабыр калбайт го. Эми жесең өңдөнгөн ой тууганда, ошондо барсам эле базар ой, келсеңиз чорума. Эми же маргалаң өңдүгө жер кайда, баш аягым ак калпак. Ошондо ак калпак өңдүгө эл кайда, эми жаңа талаштан ой артыгыма эрелештен эмчектеш. Ошондо гүл чоромой өңгөй, шер кайдага чорой. Барсаң баргын деп, антип антип мурунда, ошентип калганда гүл чорой айдай болгон болду деп ошентип калганда Алмамбеттин чору чукур деди барганда, чийдер салган аймактын эми чечип ал арада ошо кезде тайбурулар мүлгү коюлганга тыңга коюлган жерге жапырып сорку сала берди. Ошол кезде оғла чыккан актай баланы жазга тээп алды эле, бычактын колдору Алмамбеттин чору ашууланып акырып көрсөң бирин билсең, антесең, сону көрсөң интесең, сол билгенде кантесең деп ошентип турганда атаң көрүп сенетей калганда кашка жанарымдан башка тиз кашандап берип алды эми кыялымда жакпадың айдай болгон бурулдум ачуу кармап калганбы деп ушинтип сейлесең, отун жерди бир басып эми деди отундагы чийдерди эми чечип калды эле, эки сууга акмыкты айрылууга чакмыкты чакмыктуу калды эле, отекени терисен 12ди жүргөн маңдай жагы жүргөнгө алтын менен гавхардан аралаша кирдирген жасап койгон жүргөн жетекени терисен кери болотен алакында тилдирген тизгин тагы көндүргөн тизгин тагы алдыны өңкөрү ергөк жомпоз айбурга салды да, ошол кезде тургун кыйда жерге тургун жакын эки кылгырда эки тургун тайбурун агылайын жаным бар эки жагын карадым төрөмдей седеп эки жагага жабынып ошентип турганда кыйна сөзгө баралбай кагылайын гүл чоруң аба теңдин бурумдун эми кийим алдым айдай болгон эми ал эме күмүштөн кылган дөңгү ошол кезде гүл чору гүлдөнүп кийип алды эле туулгану селдой түрчү теңизди. Баданаги талпылдап талачыл абасындай жаркылдап аймандын гана чоңой койгон адам. 15теги жаш бала атка минип алган адам абасындай озон койгон. Ошондо айландым чугудун койгон. Ошондо төрөсөй менен чоросою. Кудай демесе минсе озон койгон. Ошо десем этей, эми жаганды кагыштай. Кудай изгөрбөгөн баланы эми жеңизге салып жибердим кудай. Жол көрбөгөн баланы кудай жолго салып жибердим агай Гүлсоро. Эмже карга бир жазсагы кайтып келди. Ошондо калтыбай жолунда кайтып келди. Ошондо жолборско жазсагы кайтып келди. Аглай Шерчоро. Сен эми жоготпой жолунда кайтып келди. Ошондо жолборс эле жазса минип келай чоро. Жолго жол толгун адай жолдон бери кайыш тилип кел. Ошондо арыстан жазса кой минип келай чором. Аглай шер чоро. Астыңа өбөк ал болсо алкымынан бекканнан ошондо адалдап терейо сыйрып келе чоро. Агылайын бала ошентип семити анжыга аштап чынында гана болгон чоро. Ошондо бир Аллага табыштап ошентип кылганда эй кагылайын Гүлчоро астында кемгеле эй аба кемдин буруну үстүндө кийгенде семетейин бурунга. Ушул кезде караса кызыл чекил жаш бала акканчы салды ой кечке киргенде эрип бирип алды эме. Ошондо ак инектен салталан ою эл караң элмешел эми жеңге деген ай кара жолу. Адам чиго чиена чиин жоку айырды сууго калган айын жоку. Эмже бармактай болгонго ташы жоку. Эмже былкылдай тургандай сазы жоку. Карасаңына көзө туларыгы чорою. Адам жер соодуга тоймундарыгы жай кетип түз болгона таң көрүдүн. Ошондо жер түгөлө бой түз болгона жотом. Ошоноң аны менен жол жүрөп билетейинге барат эле кеңелештин жолунан абасынын болгон атты болдум бул деме карманырга таяр жок атаң көрүгүнчө иши жок эй болгон теши жок. Былдыраган бостана торгой учуртура. Мустопу Акбарысы басып кеткен жеринен артта калып, буркурап чаң созулуп, асманга күркүрөп келе жатканда, эң жерге келдим едим, бала Гүлчоро, не да болсо көрөйүн, акемдин сынап алайын, бир кумарадан калмайын деп, ушинтип Гүлчоро айкайды аталай келем деп, бурулга гана камчы бастым, тердебеген булбулдан темир туу деп койгон. Аллага чыңганганда, айкырыкты салганда, торой күймө салганда, тоого учкан бука чукул кийди барганда, учуп келген темир туяк таш өсөк тердебеген албул адам сакал айнагына пеген тайбурул кыйла жерде баспаган, кулакта түлкү качпаган, түлкү көрсө түйгө тең түндө тоодон аттаган, эти кызы алганда кагынбайым балама, оң тизгендин чойдемой, сол тизгендин Ойдемин тала жар жеген чап кал эле арман үргүн тоюлганда оюн кайсы жерге урат эми, кандай кылам да, 18теки жаш бала уулу чайнап, каккылдап учуп келген арбурун айдай болгон тайбурун атамдын гүлүгө тал жибекте ак куйрук чатка акка чапкылап, баскан жерин торпагы бутатын жерге чачыла, тартын кара болуп турсаң, обой болуп казыла, кулу көрүп Гүлчорой кумарымдан жазылат, кайдан чапкан экен деп, чапканым болду бекерде, баран үйгүн союлган кетен уруп кетерди, үстүндөгү жаш бала эчтеке көрбөс мас бала, кагылайын Гүлчороң аттын мурун бардем, бозудун түн бозу жеңге болуп ал эми. Ошол кезде Гүлчоро кара ташты кең жараган кайык келген деме, ачкайкындын белине эми чыгып ал эле, көтөгүн кара жар, кара жардын чегине жана чыгып ал эми, мындай салсам болбой турам, кантетти эскиликтүү жаргыя атамдын көлүгүнгө тотоктоткон зоргуя, зоргуяга тартты, болбой сырткай турулап, кайра тартып алганда кашка тиши кабышат, казалычу чарымбет кыйсүбүгү жабышат, көпүрүн көккө ыргытат, туягын жерге ылгытат, балтыры белиндей басканы сырттын желиндей, буктан оюм бурагал бура көкү такыган мустака бүткөн тайбурул ала качып баланы жөнөп калды. Арбурун лаңгы чакты болду, баламайы тулуп айсарыны ат минди, алма башты касына акеке жапшырып, элиңгези жайнатып, отту гүлү жайнатып, кара суудун суусу атаңдын гүлү күнгүгө калман Манас көк. Жалды мойнуна таккан шуурусу, азылганды Алмамбет тууга тартып алдым, ала качкан бууданды мамак бекем тартып калды, бурулуп асылды. Ошол кейде баланын мышты көзү ачылды. Эми жөнөп алды эме, чаппай койдум союлдан катыңа. Кадимки өлүп калсаң, дүйнө жоругун тоюңго деп, ушинтип сору аты бармая бар бурундун үстүнөн ала тоодойдон кая кайра тартып турганда, үстүндөгү ийгени шеретейдин болугу асынганын карасаң, төмөнкү жарак мылтыгы азылганды Алмаңдын алып кеткен. Айболо жыгылгусу жоюлуп калбишпесин, тагынган кылычың кыяң асынган, түпөгү жок айналган. Кагылайын, жаш бала, жаман кылыч байланган, карадан көзү канчалган, ошондо 15ке жашыга келген дое. Ошондо кабылан арыстан ой атаңымы алтын айдай битип кылчалы Алмамбеттин Гүлчору келе жата суйсалып, башында кийгенде каныкей кылган сусар ушул бийди санжырга бел калуу эл ай жаткан жедел ай калайымга мергенге кайра деген каныкей улукмасы көп карамап капталдан чыга жолугуп кетерисин бүтүн сурап алганда, ошол тең кыргы менен кыргылап алын алгылап элекең алмага салды эле. 6 күндө болгончо маңылдан алып чыгарып, ышкын түпкө чулгарып, табыттысы болот деп талгабыгын салдым мен. Ышкын түптүн боётуп беринен каныкей кандай тийип алды эле. Ошол кезде балага кейде тийип калат деп болбаштыкта Аккурдунга салды эле. Ошондо Гүлчоро үстүндөгү шымдарга ак муңду кийип алды эле, же жагын кайдырган бак эректин учуна. Ошондо аялыгын билсин деп энеке ат жагын айтып толтуруп, ошондо Гүлчоро деп жаздырганы көкөлү кара көзүндө Алмамбеттин Гүлчоро 15те кийдеринде жотом жолун коркуп койбойм деп, ак табам деп атасынан деп айтпай, аягында сөз айтпай, абасынан баталып, ошондо жөнөп эле калган. Ой, жер ошону жутуп мындай таштайлы мыңгыда чүйрөтүп, ошондо андан бери кабары баштайлы. Эмжемелти деген калайык, ошондон нечемго кырдабай бедашып, эмжең агымы катууга суу басып, 60 күнгө болгондо, 60 күндө болгондо, 60 түнгө толгондо, ошондо күлгөн абай пайда бою кыздардын гана кою барын карасаң, ошондо эжекеси келет деп, кудай тосуп турган сай сайда. Муршугейде Айчүрөк айдай болгон Акшыңкар кондудай болуп туруп калган дарыга Айчүрөк 60 келин 40 кыздын өзү турган сарайга алтындан турдуң болоту аялыгым болтуру Акшыңкардай кондуруп түгүл калың болсун деп ак бини сойдуруп ошол Айчүрөк аялдыгы бизден аялданып калды эле кургак турган Үлгөнү чеки сусуйдуну сусап турган үлгөнү Чошугейди Айчүрөк жайта сууга салды эле күндү жайлап алды эле жакага жамгыр куюлтуп көксөгүнөн төгүлтүп 60 гана сууну ой бир кылма долуя эми жаң аягын дайрабы кылып ошондо камдап мен койгон эмесмин. Кара булуту күнү каршы чыңайдап атаң ошондо арстандан калгана төлөмдө Кудай үлгөн өз менен сынайды Гүзүлдөгөн ой суу болду адам Үстү бир гана көбөк ой болду баянып Чөн бары чыркырап Ошондо жегинде чыккан кайың тады Бүркүлдөп кирген айнага Онун бөлүнүп тура той Чыканакты алдына сама уйкум кылганда Бейшембинин күнүндө туманын түнүндө Сенин кирип түшүңө айдай болгон Күнү беле түңүнө Ошо Айчүрөк эми тыңга калды эле алтын майлуу Жез толкун, жез толкунга эми жез толкундун өзүндөн неги кабар алдым ой яңгы чакты болду 60 келин 40 кызга башчы болгон шүкүрүм алды менин келеле ошол кезде шүкүргө жакын келчи шүкүрдей сөздү Уккум деп түндү жаты түш көрдүм, ажайып иш көрдүм, майдай болгонар болуп айланып келдим амыга таңдын көзү дүнүйө ашкабагы үркөнү арстан төрүм батырым жатып алды жаныма кагылайын деди деп айткан сөзүң деп кара булаң ичин жойлоду чолук куйду карыстан эчтекени койбоду карша курша кеп айтып катылганын Мойшоду бул болучу угуп шөйтөгөн бул түшүмдү жоручу чарак куйрук чар жон тегерети Жойлоду каршы тебиттер каппады, капканы дагы чаппады. Ал эми болучу ал түшүмдү жоручу жел урдукту жел ойноо салып алдым. Колума түштү майда ошондо адамдын айдан соңуна ал эми болучу ал түшүмдү жоручу колгум Шөйтүгүм мен айткандай болбосоң, келгене болбосоң, бурун булкунту, атырылды жулкунту, тоодон көргөн бир дөөнү кубана алды. Качырап кымдуу жерге бастырып, бул эмне болучай, бул түшүмдү жолучу, тегеректе топ кыздар бары келип турганда жагында. Көп келин чагы келип турганда, 1:30да Шүйкүдүн кары келип турганда, ошо кезде Шүйкүдүн мен жүрөйүн түшүндө жаткан күшү. Ошону кара чар кабылдан кыланын ичин жойдосо, каршы тигитти каппаса, кан томдой келип турбайбы, чагарак куйрук сары чар тараптан бек чалса, Чыңкожо баатыр турбайбы, Томтойго кирди жетпейсиң, сени Кудай урбайбы, Акбек басар сөзүмдү, ак сел басар көзүмдү, толуп санжыга толуп төзүмдү деп ошентип алгыда, ошо кезде Кадыйман жеңгеси Кадыйман ели жетип алды элең арам өлгөн Шүйкүгүн Толтой менен тогулун тогуз жерге кирсинде, Чыңжыл менен Чымынан жети жерге келсинде, таркынар териңди кагайынбы карам өлгөн Шүйкүгүн булган экен дилиңде, карама, карама, карама деп кагындайын. Капыздар алып барып үлгөрү сүргүчкө салгын деп, жер түбүндө түңкүлүн ошо жерге баргын деп, кыйкырыкты салгында, ошо кезде балбан кыз көтөрүп алып көрүп, кыйла жерге көтөрүп үлгөрүчкө барганда, эки жагын карабай, эчтекени санабай, ошондо балыкчынын балбан кызы анан көтөрүп сууга демиңе күлкүлдөгөн үлгүрөч, анан ага бер түшүп жаягып ичине күлкүлдөп токтобо тур демиңе. Эжеке менгини түшүнгөн о кара чаргабынан кайтла турчамын сагын чыгайның турбай. Очолук куйрук ырыстын жандай салап камынса, арыстаның гана келет ой турбайбы эжек. Эле пайгамбар аны конушунбайбы, чагарак кыйдык чаан салып турбайбы эжек. Байланса буда мамыга эжекең акшым кара болду турбайбы, сала жаргак чуң эжекең калмас эле кушка кой тунбайбы кыздар. Элиже кабак элеби көңүл саз кайтарымма жолубас кадимкидей сазга жорбас аткан сен урбас кыйгалыган адайса кой күйкөгө канжайден өзү деле келип турбайбы. Айткан сөзүң ушул кагыбай экен. Оңдосуңан кудай ой түшөмдү деп ошентип калыйман бата берип турганда, 60 келин кыздар жалпы бири турганда, кароосун койгон кара каз кайкалаңдап келгенде, сакчы койгон сары кыз сабалай тартып келгенде, эжеке кыз борон миниме желгенгеби эми кылчак табайдап келет. Тетиги кыядан түшүбөй келгенгеме катыгын арурун миниме желгенгеме арыстанды көрүнөп эжекең алкындан түшүбөй келгенгеме деп ошентип эки кыз эми сөзүн салганда, ошол кезде. Айчүрөк жабыраган кара бет жабырагай жамбашканда кара бет ылымы кылчактабайды эгин басы. Ал эми жетиги жерде да чоң кардаш. Ошондо жети шердин айгенде сая. Бул эми Алланын сүйгөн да пендеси. Ал чоң эмес жарасы. Анынча чоюндан соккон ой колосу каны эмес каласы. Эми кыз мурун минип желикке аяш атамга түгөн. Ошондо Калмамбет атам ой баласыга кыздар. Сакчы ойгун сарыгы сакчылыкка барылган алачы ойгун карар эми жакар барып алды. Абайлап гана карабай олтуруп, ошонун ким экенин таанып ала деп ошентип турдеме ачым белбелап ичимден шелбелап каучугунгарахат өктөйжети парлемө сакчы койгун сарыгас саңга калла белбелап жанма жетүү алдыма Ömrümde taşlayla alnım bittin gül çora Bundan kavra başlayla Oşun zil şura altındaydı şir çora Gökülü var gözünde Oşun idi gül Yemeyeceğim 15'teki de yüzünde Yemeyeceğim kaynagan burbağa gözünü Yehuday maynağam buğdayda cüngönüm Marmayan varasa 60 külü var arkadan varasa Geleceğim adı kandığına yalman beti Adımı koldokko cüngönde yüzü var Turacağın karası Yeğarı gözü kırgaktın Ağlayın sıratım, ay aşmanı gül çoru, Oğlum gidin kühara, boşundu vakadı, Alman betin gül çoru, attım onu. Organım urakandı, oldu, oldu, canımda yeni geli turganı, yürgün üstü görgünde, sulu üstü bunları atan görü. Dünya ceyun karasa bildim bildim muradı attım boşuntu kılgırda Oşu geldi sulu iki canın karava işte kendi Sandavay burundan kuşuğum deme üstündeki olumdu Yeni çekim şey sorun aydınlara bir sorun Hancı Бекбайлау аманат деп шекбайлау андалары шел сорун көрүштүм бир жагы кылмагату Жанымда бири жакын башымдан үйдөй болгон кара таш кара ташты көрдүм мен ушул жер менен кечем деп шымдак жан басып Белдеми бармак менен имбелеп менен кимдери путатындай көтөрүп үйдөй болгон кара таш аны салып коруп аяк башын Томкоруп башы жагы момкоруп аягын көтөрүп жазымда сагат болгон десем каңгыдың так ошондой Ат болгон атагым күйгү аман эсен бар болсоң Алла таала жар болсоң аска келсе жаш балдар калбей турган айчүрөк кылбаганды кылат деп кагылайын Балдардым ушул жерден сынайт деп ушул жер менен кетсин деп бул чагын атылар жазып койгон. Каты бар дүйдү таштын түбүнөн алтын шакек тапты элем. Аша кезде Гүлчоро кашкаңдап күлүп алды эле. Жалгаса жалпы ягылдусу берген теңир жалгаса бериштеди кулдусу деп ушинтип Гүлчоро ортодуна салды эле. Бакпай туруп бул аты жылкы алды эле, ага батпай бул ошондо чапалакка салды эле, ошондо сатылып калдым. Гүлүстан Гүлүстан балам Гүлчоро кетпей чурап Миндерин айданын гана башым юратып белгилеген жерден эми алмам бетине Гүлчоро ошо дайрага кирди качып атып болотуда талабандай сулуу кетпечи азым болгон багынын көзөй аталып көк болотуда талабандай сулуу кетпечи көлүп болон армын эми же көбүгөн көздө жайматалып жүргүсө кылып берет. Ошондо үлкүпкө кетчүдөн эмедей жаныбар сорусо салып ожулуп бедиме көч көтөрөт эми же өтөлө жерге да мел байлап адама өрдөктөй моюнда шер байлап алдыма Киндин жерде жолгодуп жолун жерден ары арыстан болду бек салап жерде балкылдап агып бара жаркылдап чакты болбоду азынганды балмамды таргынганды жубай ак балтанын жубагы кара кезе кыргагы улакандын сыргагы атынан гүлжаны кырк силкени бириге оруктап алыпта сууга илген алмамды суу чабагын бийүүчү чабак уруп калыптыр. Ошондо токумай былчылдап ошондо кагылайын арстаның эми дайрадан чыкты кылчылдап сакчы койгон сарыгын ачуу койгон карагын жана жети падымда ай чүрөккө барда эми жаңы салды адамай дайрадан кетти койшур койду эже астында кымылды кургак бир гана жерге той жүргөндө эже Odunu tuyağına taşlandır koydu. Aklıma gitti de 60 tane Çivinden aman esir öttü de ошентип калганда ошо кезде Айсүлүү толгутулган көп кызга баргын кыздар баргында шапат алгыла. Ошо кезде баланан коюнга оюнун ошо жерге калгыла баланы сүрөн салгыла кетти болгон жери болсо кетти билге жери болсо келиндин келбеттеп сөзүм билге жери болсо сөзүм келеттеп калганың эл болсо кары менден келеттеп кан ичмесе калмаса зары менден келеттеп ошондо Айчүрөк эми сөзүн салганда кыздардын баары дырылдап кыйга чуркап турулдап баласынын балбан кыз байланып Бичара бир алайга барган кыз ата келди даллактап келди тегиз кыз куйругу чак семиз кыз бар өзөңдү. Сары кыз бар, бирдей татуу кыз бар, кийди шаллактап ушу түнү кара үйдүн экинчеги алакта уланымдар жагында этегин коюп алдакта келип жаткан мындан көп кандай сөз сурап келип жаткан. Андан көп ошол кезде топ кыздар тегеректе калыптар. Күлсөң бала, гүл чорок, агындайым баланы тегеректе калыптар. Шайыт айтып шапат тек болгу калыптыр көрүп гүл чорок асуу келип аркая кадимкидей дардайым кире албаган эскилер, топтон калган карылар. Алтын айлуулап болгун, маңдай чөчүң ак болгун, таңын көрүп эсилдеп кыйга сөзгө ак болгун. Үйүңдүн арты таргыя, күйдүшүп көнгөн шопуя, айнымдын арты таргыя, айтышып көнгөн шорпуя. Мындай жолдон деп жолго деп азыргандым. Алмамбет, Алмамбеттен гүл чору, Гүлүстөн чору ким айтты, кай сөздү бек айтты? Арстан чору деп айтты, катылбагын деп айтты. Астында кыңгар мурун, силер кармар мал эмес, үстүндө күлгүл чору, силер кармар жан эмес. Ушинтип гүл чору бойгуга бар деди. Чоюлап камчы менен түртүлүп, ары бери түртүлүп, ушинтип турганда аңгычактуу болбоду. Акылым кызым Алиман, кенжеси Алиман, кайдан келе жатасың, кандай кылган баласың? Тур, айтпасаң сөзүңдү, жейде келип аласың. Карагайдуу тоом бар, каптап турган санжырга карматып койгонгум бар, белден сүлүгүм бар. Тургуну чечек санжырга чыңгылуу толтой бар, казып койгон орун бар, так ошондой зорум бар. Жерди жексең эч сурап, жердин айнын били бар, элди келтип эч сурап, элдин жайнын били бар. Ушинтип алганда койгун бала, тигин ал, аттын бозун буруп ал, артыңды карап туруп ал. Жолуучу болсоң жолуңдай, жолдош болсоң мунуңдай, жолдош болсоң шериңдай, жыл болсо териңдай, 900 катылгын кадимкидей. Сени деп, сени көздөй бердим, эки жакка элимди айтты. Ушинтип турган ошол кезде Кадиман менин сөзүм деме хайлаган белекең кадимкидей жерекен. Ошол кезде түгөтөң айткан сөзүң эмекең балам чоруп аттым болуп Бурдеми сени алып кетемин, атаңдын көрү кардыгым, Акшумкар мен кетемин, Акшумкардын бир четин шерменде сенден көрөмүн. Кең талашка барыпсың, кең талаштын ичине тамашаңды салапсың. Алдап алла качып турган көрбөгөнүң көрбөгөн жегениңди окуп турма. Köpüşün büklü өлбөсөн ушинтип чору жаш болуп турарагай аккан чыңның алдыне акылыңызды Галиман келип келгенде сол жарына келгенде кайра бир камагы тартып берип карасандым балыгы ошил жиберип түшүп карасандым балыгы таккандан карасаң адамын бага деген ылдый шоргулап эжекелеп акырып агайын салып учкул кирип бара ошол кезде ой тозуп алып эжек оңурандай той кимеле кагылай эжеке. Эмиже олжосу юбиде кой бар белою. Эбиже той кагылай кечеке эбиже айтма сөзүм. Шилтеп койсо камчысы кара сандын балы бир чапкандан чыкпады. Ошондо калиман айткан сөзү салгында таңгы көрөдү. Бирими кыздагы ел болсун. Эбиже ата кемдинде алтын тагы. Ошондо минип отурганда шер болсун кагылайын калима. Бирими чийбек эдеми сызыкта. Түйбай кылбайт менен булуктай. Ошондо кайтырып айта берем, ой, азамдыгы сиңдим. Аштырып айткан ой берем азамда чоң эмес. Мунун чоюндан соккулугу сою. Ошондо батыгы семеге арстандыгы. Ошондо көздүгү койдугу каректеп. Ошондо карегинде жай корозум. Келгиле. Ошонун олжуп турганы көп кеттим. Чогулуп тамашасын көргүлө. Ошончо ушул чоро астында кунгармын аңкаң маңкаң бастырап аңкылайды калдырап тарса тарса бастырап тарсылайды калдырап ушул гүл чоро алгасы соңгалай эшигиңдин астында 60, 50, 40 малай ичине кирсең түгөттүн үйү алай алтын айлуу биз болгон мунун жайын сураса деме алтындан кылган санжыгы го. Ошондон ар кайсы жерге актырган ачырык анайымдан күмүшкө атамдын көңүлүн ак кудайдан күмүшкө жеринде кашыгы жалган айтып койбосо зымзымын кара билбайло кадимкидей назыга муну көрүп алганда аңгы чакты улгудо Алмамбеттин гүлүтөн армын деме аккан чыңы таянып ошондон айкырып карап турдум. Ой, акымдын гана кызы Айчүрөк. Ой, элеген гана сарай сейсең эл албаган кумсаң. Ошондон айтылды жерде так болгон толуя атасынын көрүндө. Ошондон элге тийбей айлак болгону сени же маңдайбы чачыңы ак болгону. Ошондо сени назыгы этемени ак шумкар гана берген кетенине долу. Жолдошумун жол турайын, жортуучумун мал турайын, коно турган эл сурайын. Ошондо кармаш эле турган шер сураймай чүрөк. Ак шумкар гана жаямай мен сураймай чүрөк. Ак шумкарды бербесең сени алып кетемин. Жетимиш гана капка кой шаарыңды толу. Ошондо бүтүн эле өтөмүн. Чачыңды кыркып алам. Ошондо келип айталга мингезеп чоң болдоңду алдырып чой чойногон тетегай. Койчулаган экен, кыябына долой. Ишенгеним чын болсо, кармаганың эл болсо, ошону өлтөрүп, өзүм ойтунамын. Ошону уланып, олубой успасаң, мен зымырак куштай сызамын ошентип. Катын сөзүн салганда акылга дыйкан. Эй, акылдын кызы Айсүлүү, чыгып алды, үшүгүп бара жаткан күрүктөй тиши кашкаган. Ушул кезде Айсүлүү маңдай жагым карасаң, атаңдын көзү туу казындай таспайган кызыл, ичинжири көпкөнүп, кызылы гүлүң сабылап, кара тулу гүл сору капкайрылган тестеп айткан сөздөй саңылдап урабаган ажарга элейиң айчычым, эми куласын тордобо тигейин копулган чыткыр Сенинче куюгуп кеткен кушумду мен өзүм кай кеткенине билейин. Ой, сарала жаргак берейин, мен сенин саласын тордобо тигейин. Эбиже сыркылдаган ойгон чычкыр сапар кеткен кушумду каты күн кай кеткенине билейин деп, кушум келген бекен ушундай. Берени куш берейин кушумдай, оломо, оломо, сөздүргө айткын, жараткан туш кылдың эбиңе ушундай деп, ошентип Айсүлүк ясалгасын салынап, аяралыгын билгизип, кыздардын ичинен аттан бир гана калып, чороною эби жаңа көлгөгө киргизип, көргөндө оң жагы тарап жагынан адам кишине туурабы алдырайт, адам кишине карабы жалдырайт. Айдай бактыма куңандың ошол о түшүнүп койгуно чычымым, сен көрбөсөң билбейт. Тоту куш гана деген айкуш ошол айчычык. Андан барганда көрүгүндө аулан сууга чарап, каламаганды жапырап, кара кулак турап, гүл соорундун алгандай баса толгон ишери тура таны кара гүл суру этек кармай иштекени көп ойлоп өтүп таң калбай. Ошол кезде Айсүлүү сөзүн салды: кайдымга тур бер болот, сен көрбөсөң, гүл сору таң көрүбөс. Мына бул кара кулак шер болот чорой. Кең кулдуган көлчүк кою сойдуган азыр атурап, какырып салганда кулак бери берип чулган албай берди. Андан өтүп алганда айткан сөзүң тулуу кагындайын, гүл сору аял болбогон анчы азырдыгы болот. Андан бери келгенде куштарабы эл байлап, кылгылмага шер байлап, тарагы бел байлап, шер байлап, ошол келдедин байлап, көрүнгөндөн түрлүп көргөн жерде. Бүлкүлдөп калды катуу кара жер, арандыктан түшкөндөй. Бир эки тууган Акшумкар сени дейди күткөндөй. Курулчу курулдуй курулдур, коюп койгон Дүбүдөй. Ошо кезде Акшумкар куйрук жалын таланып, томогон башында тоту куштай сыналап, муну ошентип турганда, муну көрүп, Гүлчоро чоң менен барпылдап жакындады, аркылдап тумшугунан бир жыттап, жаныбар деп жыттап, ой, беш санадан тармакты бекемидей жыттап, айланайын, Акшуңкар, кантип келдиң кел жыттап. Ошентип алганда акылың кызың качырып, карша карша гүлдеди. Акшуңкардын башынан алтындан кылган томогуң, анын алып демиң. Ошол кезде Акшуңкар Гүлчорону көргөндө ылактап, ылак ылак ылактап, оозун ачып ылактап, ошентип турганда томогосун тарткан. Ошол кезде Айчүрө алтындайдын бир аялын көргүзүп, алтын кемер кылчанган, айдай бетин салган, күмүш кемер кылчанган, күндөй бетин салган. Ошондо Алмамбеттин чоросун эки колтуктап үйгө киргизип. Эже самабагына койдуруп, ошондо зындан бир боосунду сойдуруп, тобулун таягы мис болгон. Ошондо күндөрүнөн кийгенен кудай кызыл түлкү түш болгон. Аш тамагын жай коюп, ошондо мис табакай таң коюп адолою, чорону тамак кантып алды. Аңгы болгондо, ошол кезде калыйнам кыркылмай элчити эми жүрөт эчитип. Мына ошондо Гүлчоро чыканактап албадың элеме, чырметип уйку албадан. Болушаң кыз болсо, болушу ойноп ал деме, адаме толушу акырган кыз болсо, артан жайдарың толушу кырдап ал деме, аңгы чакты болгодо. Эртең менен болгондо, күн жайыла толгондо, жанындагы боз келте, боз келтени ал деме, боз келтени асынап, шымдак чаңына басып калды.